Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мурдагы төрагасы Абдел Сегизбаевдин баш коргоо чарасы тандалып, 2 айга камалды. Бул тууралуу 1-май райондук сотунун маалымат кызматы билдирди. Ал соттун чечимине ылайык 25 мартка чейин УКМКнын тергөө абагында кармалат. Адвокаты Кантемир Турдалиев Сегизбаевдин баш коргоо чарасын өзгөртүү тууралуу өтүнүч берерин билдирди. Айтпайм, 25 мартта бирок биз эртең эле арыз беребиз. Эртеңден кийин шаардык сот карайт. Айгада шаардык сот төрмөтпөсө биз жогорку сотко чейин барып беребиз. Абдел Сегизбаев 2015 жылдан 2018 жылга чейинки аралыкта УКМКнын төрагалыгында отурган. Бул жылдар аралыгында улуттук коопсуздук кызматы саясий буйруктарды аткаруу менен гана алек болуп, негизги ишмердүүлүгү элди канааттандырган эмес. Кызматта отурганда бир гана белескейт иши боюнча эмес, дагы башка күмөндүү иштер үчүн жооп бериши керек. Ошол 80 депутаттыкка эмнеге кылмыш болсо кылмыш козгободуң? Ал эмне менчигиби? Улуттук коопсуздук кызматы Абдел Сегизбаевдин менчиги эмес эле. Ал 80 депутат кол чапкандыгы үчүн аларга кызмат неме кылмыш козгой койсо. Бүгүнкү бийлик дагы ошолордун бардыгын жакынына карабай, досуна карабай, тууганына карабай кылмыш козгоп, камап, мамлекеттин мүлкүн урдаган же мамлекетке кылмыш кылган болсо, алардын бардыгы жоопко тартылыш керек. Бардыгы жооп бериш керек. Сегизбаевке коррупция беренеси боюнча да прокуратура тарабынан кылмыш иши козголгон. Ал эми кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалангандыгы УКМК менен аскер прокуратурасынын сотко чейинки өндүрүшүнүн алкагында белгилүү болгон. Учурунда кызматта турганда кыңыр иштерге аралашкандарды жоопко тартуу кадамы эл ичинде колдоого алынууда. Аны менен катар буларга берилчү жазаны күчөтүү сунушталууда. Камалыш керек, ошондо совсем чыкпай турган кылып коюш керек. Ömür boyu gire turan kılıp koş gerek. Bir veçere niz açta ömür boyu girip et odak. Bol boğun işte. Beş niye girip. Ha, bunlar ne? Cön, bunlar kararlıyetten çağızda oyla odak da pul göp. O pul da kim satmalı. Onun için gereği yok olur. Ömür boyu kamalı. Ömür boyu girip etsin o şovayı. O şovayı cedet o ömür boyu. Ölükçeyim. Galat da o şovayı. Ne verir şöyle. Köyüngün aferist. O söz kamalı iş gerek. Yıldı ver camın attı kılıp. Kom düşmeleri camın attı kılıp. O söz. Akıl, beni yegenlerin tövüp. Бүгүн Абдел Сегизбаевди колдогон 10 чакты тарапташтары чыккан. Арасында жубайы Айнура Сегизбаева Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө алып кетип, протокол түзүп кое беришкен. Жөнөкөй жарандардын баамында Сегизбаевдин кылып өткөн иштеринин көпчүлүгү саясий заказдар жана Сегизбаевдин башчысынын буйруктарын аткаруу менен гана чектелгендей сезилип калды да. Эске сала кетсек, Абдел Сегизбаев белизге чыры боюнча камалып жатат. 2016 жылы күзүндө ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаев конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү демилгелеген. Бул чечимди Атамбекен фракциясынын депутаттары Өмүрбек Текебаев, Аида Салянова жана Алмамбет Шыкмаматов сынга алышкан. Президенттин дарегине айтылган сындардан кийин УКМКнын башчысы Абдел Сегизбаев, Текебаев, Салянова жана Шыкмаматовтор Мегакомдун акцияларына ээлик кылышат деп билдирип, ага далил катары Белиз мамлекетинен алынган деп айтылган документтерди көрсөткөн. Сегизбаев жумуштан кеткенден кийин УКМКнын жетекчиси болгон Идрис Кадыркулов келгенде коопсуздук кызматына Белизден эч кандай документтер келип түшпөгөнү, Сегизбаев көрсөткөн документтер жасалма экени билинген. Айжамал Олжобай кызы, Роза Акматчан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.